Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Таласта базардын жанында «Жомарт» автосервисти билебиз баардыгыбыз. Ошол «Жомарт» автосервистин ичинде Бишкекке таксилер кеткен жер бар. Ошол жерде үч бокстон турган даяр бизнес автомойка сатыкка чыгып жатат, туугандар. Экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге мына дрон менен чагылдырып берип атам. Ошол үч бокстон турган автомойка сатыкка чыгып жатат бүгүнкү күндө. Экрандагы телефон аркылуу кабарлашып, сүйлөшүп, баасын чечсеңиздер болот. Баасы келишим түрдө. Азыр мен сиздерге, алыстабай туруңуздар, мен сиздерге азыр ичин толук түрдө тартып берем, туугандар. Мына сол тарабынан баштайбыз. Сол тарабынан келгенде бул жерде технический өзүнчө помещение бар экен, техпомещение. Автомойка аябай жакшы материалдар менен, жакшы листтер менен, жакшы жабдыктар менен жабылган, акча аялган эмес экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, толук түрдө баардыгы бетондолгон, суу чыгарылган, тиешелүү уруксаттардын баардыгы бар экен бул жерге. Дагы бир ирет бул тарабын көрсөтүп, сиздерге тартып берейин. Керектелүүчү мойкаңыздарды алып келип, бул жерге иш баштасаңыздар, толук түрдө болот. Дагы бир ирет кайталап кетейин, туугандар: жем базардын ичи, Бишкекке, Таластан Бишкекке чыккан жерде үч бокстан турган ушул автомойка.